Кыргыз эли көптөн күткөн 7 миллионунчу жаран Баткен облусунун Кызылкыя шаарында жарык дүйнөгө келди. 7 миллионунчу ымыркайды Кызылкыя шаарынын тургуну Айжаркын Сиражиденова 40 жашында төрөдү. Жаңы ымыркайга президенттин сунушу менен кыргыз элинин гүлдөбөнүшүн билдирген жакшылык ысымы берилди. Кыргызстандын калкы расмий түрдө 7 миллионго жетти. Өлкөнүн 7 миллионунчу жашоочусу бүгүн 19 октябрга караган түнү саат 2:10 Баткен облусунун Кызылкыя шаарында төрөлгөн уул бала болду. 7 миллионунчу кыргызстандык фермер Валижан Абдырасуловдун үй бүлөсүндө төрөлдү. Апасы Айжаркын Сиражиденова 1982 жылы туулган. Бул мен 4-чү балам, 2 кыз, 1 уулум бар болчу. Балама шерик болду. Мен да күткөн эмесмин, кокусунан эле эрте менен президент чалганда билдим. Президент чалып куттуктады эрте менен, жакшы каалоолу тилектерин айтты. Анан өзүңүз ат кой бериң деп өзүм сурандым. Жакшылык болсун журтубузда деп, жакшылык деп ат койгула деди. Ошол баламатта жакшылык болду. Айжаркын айымдын наристеси өлкөнүн 7 миллиончу жараны болгонун өлкө башчысы кабарлаган. 7 миллион наристебиз төрөлүп атат мына. Бул дагы бекеринен эмес. Жетинин бири Кызыр дейт. Кызыр алейхиссалам колдогон перзентибиз болсун. Рахмат чоң. Кыргызстаныбызга кут алып келген перзенттерден болсун. Айтканыңыз келсин. Дайыма жакшылык эле болуп турсун. Эми рахмат чоң. Бул 7 миллиончу болуп төрөлүп атканы сиздердин үйгө дагы кут келип атканы, жакшылык алып келип атканы дегендей. Жакшылык алып келген неберелерден болсун. Бүтүндөй эле Кыргызстанга жакшылык алып келсин. Учурда ымыркайдын абалы жакшы, салмагы 4 кг жакын, бою 54 см төрөлгөн. Дарыгерлердин 24 саат бою көзөмөлүндө турат. Төрөттө эч кандай кыйынчылык болгон эмес. Наристе төрөлдү, алда болсо ушул биздин Кызылкыя жалпы дарыгерлик практика борборунун төрөт үйүндө төрөлгөндүгү үчүн бул чындыгында биз дагы толкунданып турабыз, биздин жамаат толкунданып турат. Аябай кубанычтабыз, сүйүнүчтөбүз. Бүгүнкү күндө баланын дагы, энесинин дагы абалы жакшы, керектүү медициналык дары дармектердин баардыгы жетиштүү, дарыгерлердин көзөмөлүндө турат. Бала дагы, энеси дагычы. Биздин азыркы замандагы Манас төрөлгөн турбайбы десек болот да. Бою дагы 54 дедиңиз. 3-9 кг жакшы. Садыр Жапаров Улуттук статистика комитетинин төрагасы Бактыбек Кудайбергеновду жана саламаттык сактоо министри Гүлнара Батырованы кабыл алды. Статистика комитетинин төрагасы Бактыбек Кудайбергенов маалымдагандай, ведомстволор аралык комиссия тарабынан тиешелүү мониторинг жүргүзүлгөн. Кыргызстандын 7 миллиончу жаранын депозиттик эсебине мамлекеттен 1 миллион сом которулуп, ал аны жашы жеткенде өз муктаждыктарына колдоно алат. Андан башка ар бир областтарда андан кийин уда төрөлгөн балдар бар. Аны сиз 7 облуста, анан Бишкек Ош шаарында 9 облус эсептеп койдуңар. Бул жигитибизден башка 8 балабызга сиздин тапшырмаңыз боюнча ошол жердеги сиздин өкүлдөрүңүз сыйлыктар бар экен, подаркасы бар экен, ошолорду тапшырат. Бирөө дагы курук албайт. Сау болсун, кулдук болсун. 7 миллиончу ымыркайдан жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да кабар алууда. Баланын атасына жакынкы күндөрү 6 соттук жер тилкеси берүү пландалууда. Атасы менен сүйлөштүк, азыркы күндө атасы апасынын үйүндө турат. Ошого биз жергиликтүү бийлик, мындайча айтканда ушул жакшылыктын атасына 6 соттук жер участкасын берели деп чечтик. Буюрса жакынкы күндөрү комиссияда каратып 6 соттук участканы чыгарып ушул балдарга үйгө салганы жер участкасында беребиз. Кыргызстан калкынын 7 миллионго жеткирген ымыркайдын 20 октябрга чейин жарык дүйнөгө келерин алдын ала эсептеп чыгышкан. Кыргызстандык 6 миллиончу бөбөк Айлин Кожешова 2015 жылы 25 ноябрда Ош шаарында жарык дүйнөгө келген. Республика элинин саны 7 жылда 1 миллионго көбөйгөндүгүн бүгүнкү бөбөктөрдүн төрөлүшүнөн улам аныктоого болот. Исак Туратбеков, Оштобо жаңылыктары.